Салам, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Маанайыңар кандай? Бүгүн силер менен курт кумурскалар жөнүндө сабак өтмөкчүмүн. Анда кунт коюп угуп тургула. Бал ары, бал ары, бал ары. Чымын, чымын, чымын. Үлүл, үлүл, үлүл. Чегиртке, чегиртке, чегиртке. Ары, ары, ары. Кумурска, кумурска, кумурска. Күбө, күбө, күбө. Коңуз, коңуз, коңуз. Көпөлөк курту, көпөлөк курту. Жаачы, жаачы. Чимейил, чимейил. Кичине кумурска, балдар. Чимейил, чимейил. Алтын көз, алтын көз, алтын көз. Алтын коңуз, алтын коңуз, алтын коңуз. Көрдүңөрбү, балдар, бир топ курт кумурскаларды кыргызча аталышын билип алдыңар. Эми тапшырма. Кана, унутулуп бараткан эски мурдагы кийимдерди көрсөтөмүн. Бул эмне деп айтылат экен? Үндүү тамгаларды алып койдум. Кандай кийим? Эркектер кийген бул кийимди. Кана, ойлонобуз. Сонун куру байланып турат. Анда, балдар, кементай экен. Көрдүңөрбү, балдар? Азаматсыңар. Сабагым жакса, лайк басканды унутпагыла, подписка болгула. Мен социалдык баракчаларга сабактарымды жүктөп койдум. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо, комментарийге жазсаңар болот. Анда ушул өтүлгөн сөздөргө көңүл бурабыз, аларды кайта-кайта окуйбуз, кайра-кайра. Алар жөнүндө ойлонобуз. Орусча, кыргызчасын ойлонобуз. Аларды эске сактайбыз. Саламатта калгыла, кийинки сабакта жолугушканча.